Ак эмгек менен ырыскысын таап жаткан туугандар, карантинде өзүн өзүн багып чыккан туугандар, коронавирус кетсин деп, тойлор боло берсин деп, жакшылыгын кыргыздын сагынып калган туугандар, ар бир кыргыздын үйүндө тойлор болуп турсун. Биз Сүйүнчү радиодон сүйүнтүп ырдап туралы. Кеттик анда, эй! Кубанычтар дайра болуп агылып, келин келет ак шөкүлө жамынып, куттукташып жубайлардын үлпөтүн. Той башталды, той башталды, алакандар, алакандар чабылып. Ай, бийлейли, бийлейли, жаш селики, турба, бийлейли, бийлейли, кошто жигит, ырда. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Ак тилектер, ак ниеттер айтылып, апалардын чачыласы чачылып, кана эмесе отургандар ак жол тилеп, каалайлы, каалайлы узун өмүр, узун өмүр, чексиз бакыт. Эй, бийлейли, бийлейли, жаш селики, турба, бийлейли, бийлейли, кошто жигит, ырда. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Баракелде. Негизи мен 2013-жылы келип ырчылыкка тапшырып, бирок тилекке каршы өтпөй калгам. Анан театрга айла жоктон кеттим ай болуп, актерскийге окуп калгам эмнегедир. Анан ошол жака көнүп калып, окууну мен дипломум актер жана окутуучу болуп, ошол кесиптин ээсимин да. Бирок бүгүнкү күндө баары жүрөгүң каалаган нерсени кылат экенсиң да. Анан ырчылыкты таштабай, ырчылык жагына кайрадан өттүм десем болот. Акыркы бир жылда ушу ырларды жаздырып, кудайым буюрса, эстрадага жаңыдан кадам таштап келе жаткан учуру.